элдик дарыгер кенже көп жылдан бері у уу дарысы менен қалың елге жардам көргөзүп келе жатат жашоодо сын айтып койгон оңой бирок эмгекти баалай билүү кыйын деп айтылгандай биз элге жардамын көн инсандарга инсандарды баалай билишибиз керек айтмакчы уу коргошун дарысын кантип жана кандай түрдө қолдоны керек экенин ар бир адам эле биле бербейт уу коргошун дарысын тилин таап колдонуу ыкмасын кенен өзтөштүрүп илдетке кабылгандарга жардам көрсөткөн кенже эжеге эмгегине таазим кылсак болот мындай жоопкерчилик талап кылган касиет жөн адамга келбейт адам өмүрү менен алп урушу жана илдетти сакайтуу зор жоопкерчилик талап кылат эмесе айта турган сөзүбүздү кыскартып у коргошун дарысын кенен өстөрүп келе жаткан кенже эжеге суроо менен кайрылсак саламатсызбы кенже эже саламат иштериңиз ден соолугуңуз кандай уу коргошу жөнүндө биринчи интервьюңуз бергенсиз туура мага сизден ишиңиз жөнүндө уу коргошун жөнүндө кайрылган элдердин суроолору көп болуп жатат телефон чалуулар дагы сиздин дарегиңизди сурагандар да көп болду эмесе биринчи суроого өтсөк уу коргошун жөнүндө маалымат бере кетсеңиз бул дары өсүмдүктү эл качан колдоно баштаган же кыргыздар эле колдонобу билеби туура жакшы суроо саламатсыздарбы уу коргошун жөнүндө көп окуп бул у коргошун менен иштеп аткандан кийин уу коргошун жөнүндө көп окуп у коргошундун келип чыгуу тарыхы бул кайсы жерлерде таралган ошолордун баардыгы менен тааныш болуп жүрөм уу коргошун байыркы римде ошондой эле илгерки германияда германда Ә, билишкен экен он сегизинчи кылымда ә, венадан ә, врач антон Штерк деген бир миң жети жүз отуз биринчи бир миң сегиз жүз үчүнчү жылы уу коргошун жөнүндө изилдеп ошондо баштаган экен да анан владимир даль ә, врач у коргошунду ә, аябай кызыгып изилдеп ә, бул ооруларга колдонуп көргөн Бұл емі байырқы замандан келеаткан атқан коргошун жөндегі дағы көп жазылған. ал эми медицинада советтер союзунда ушул ленинградта врач заковуруцкая закоурцева 35 жыл бойынша уу коргошунду қолдонып колдонгондо да өзі врач ошол палаталарына жаткызып көп чейин у коргошунду ичирип анан жанагындай залалдуу ишиктер ә, жоқ болып кетпей чогулганда ә, хирургиялык жол менен алып таштап ә, андан кийин кайрадан чыккандан кийин кайрадан уу коргошун ичирип ошону менен таптаза айыктырып турган Бірок анын илимий э, э, жазгандарын башкаларын көп анча ә, мындай бир ә, жайылткан эмес ошол ошол боюнча эле отуз жылдан кийин колдонулбай калган эми азыр карасак азыр атайын медицинада бизде у коргошунду колдонбой колдонбойт бир гана ә, болгарияда индияда кытайда атайын медицинада у коргошунду колдонот бизде болсо элдик дарыгерлер гана колдонуп жүрүшөт анан эми у коргошун жөнүндө кыргыздар эле билгенби деген сурооңузга кыргыздар эле билген эмес ошентип дүйнө жүзү боюнча баардык жерде у коргошун таралган уу коргошунду кыргызстандын ичинен карап көрсөк жылуу жакта ысык жакта түштүк жакта уу коргошун өспөйт экен ал эми чатқалда ұм... ала букадан баштап таласта самырда, андан кийин нарын чынында ыссык кульский корень деп айтылат да ушул жакта суук жарлардын тоолорунда бийик жерлерде баардыгында эле өсөт ошон үчүн жалаң эле кыргыздарда таралган эмес бұл бул дүйнө жүзүндө таралган көбүнчө суук жактарда таралган сибирде башка жерлерде баардыгында таралган да бул азыр эмне себептен медицинага колдонууга жол бербей келе жатат анткени биз баягы болгария индия кытайлар жасаган дары жасаган деңгээлге жете элекпизби анткени бул уу да баары бир аптекаларга жөн эле чыгарып койгондо болбойт ошондуктан биздин президентибиз министр саламаттык ә, сактоо министри дагы ушул уу коргошун жөнүндө көптөрдү айтып кетип атат балким келечекте атайын медицинада колдонот да? ә, де, деп ойлойм да кенже же уу коргошунду даярдоо ыкмасы өзгөчө деп эл сизге көбүрөөк ишенип кайрылышат экен ошонун сыры эмнеде эми ә, уу коргошунду ә, мен 22 яшымда ушул угоргошун жөнүндө билип э, биринчи интервьюмда айткан. Атамдан бөлүнүп 22 жашында кайна атама ошондо атам билимдүү киши болгондуктан баардыгын жазып берген кайсы чөптөрдү менин өзгөчө ыкмам ушул у коргошундун өзүн эле кайнатып бербейм эч качан анткени өзүн кайнатып бергенде атым атам катуу эскерчи өзүн кайнатып ичире бергенде бара бара башка жагы эметкени менен боорго таасир этип ката берет ката берет деп мына ошондуктан мен онкологиялык ооруларга мисалы үчүн беш чөп кошуп даярдайм башка да ооруларга башка чөптөрдү кошуп даярдайм да мындай оңой эле эмес да меники кайнатып эле бере салган эмес у коргошунду кайнатыш керек чөптөрдү кайнатыш керек күндө кечинде жасаганда идишке куярда ар бирин өзүм ичип көрөм дагы дозасы менен так жасаганга аракет кылып туруп анткени у коргошун менен иштеген өтө татал, өтө татал. анан эки түрдүү кылып жасайм кайнатылганы отвар деп коет андан кийин тамчы түрүндө тамчы түрүндө жасаганда дагы бунун концентрациясы күчтүү болот да бул дагы күчтүү даары андан башка настойка жасайм жанагы сыртынан сөөк муун ооруларына компресс тиги бул ошолорду жасаганга андан кийин дагы дагы бир башка ыкмалары бар ошолордун баарын жасап так Ә, жасайм да анын үстүнө адамдын көңүлү гүл деп коет го ә, келген кишилерге жакшынакай мамиле кылып өзгөчө онкология больницасын ушул аттап киргенден баштап адам өзүнүн диагнозу ошондойбу же андай эмеспи өзүн өзү жоготуп катуу стресске түшөт мына ошондо жакшынакай сөздөрдү сүйлөп психолог болуш керек да дарыгерлер психолог болуш керек жакшынакай сөздөрдү сүйлөп жакындары менен кеңешип болгон акылды айтып билгениңди анан баягы дары бергенде кайсы тамакты ылгап жеш керек кайсыны жебеш керек ушулардын баарын айтып адамга жакшылап көңүл буруш керек да ушул кайсы ооруларга колдоносуз өзүңүз даярдаган дарыларды ә, өзүм даярдаган дарыларды бүт ооруга колдоном десем болот бир гана гемодиализ ичке ә, алып аткан адамдар иччү эмес эле мурда кийин гемодиализ алып атам бирок ашказаным ооруп атат ушу сиздин дарыңызды ичейин дегенде ушул кандай болот кандай коет деп ичиргем алардын ашказаны жакшы болуп бирок гемодиализ алып эле жүрөт ошондой эле ак кан оорусуна ичкенге болбойт калган оорулардын баардыгын эле дарылайм мисал үчүн биринчи интервьюмда айткам ошолордун баарын азыр айтып кете турган болсок ушул организмде могу ооз көңдөйүнөн баштап ички органдардын баардыгы ооз көңдөйүндө кээ бирлердин тиши жаман болуп кеткен кээ бирлердин тилине баягы кыргызча тибиртке деп коет ошондой чыккан экен деп жүрөбериз ал көбөйүп көбөйүп ооруп андан кийин онкологический болуп ооруп келгендер бар мисалы үчүн өткөндө да айткан болушум керек эле ошо кырк алты жаштагы бир келиндин ошо тилинен онкологияга барып биопсия алганда жаман оору болуп чыгып тилин тең кесебиз деп айтқанда мага келіп ошол ичип ә, настойка басып отырып, таптаза агып ал 46да алтыда болчу азыр элүү шығып жап жапжакшынакай жашап атат анан ошондой эле эми бул оору андан кийин ашказан ичегилер ар кандай жаралары шишиктери булардын баарын у коргошун кетет ошондой эле полип ал деген өт баштығында, аш қазанда, ичегилерде ә, аялдардын ә, органдарында ошолордо пайда болот екен дағы, баягы хирургиялық жол кесіп кесип тұрып, қайра кайра эметкенде кейін Әлем кийин чыга берет экен ал эми укоргошундан таптаза айгат ошондой эле зат алмашуудан бузулуп аткан падагра деген ору. падагра деген баягы эми кыргызча жакшы жашоонун деп баягы аракты этти көп жегенден ушул зат алмашуу бузулуп мочевой кислота чыкпай денеге тарап ошондон баш бармак кызарып баштайт да бүт денеде оору пайда болуп муундар шиший баштайт аны көпкө дарылаш керек эми бул оорошундан таптаза болуп айыгып өз калыбына келип баягындай соок кезиндегидей басып жакшынакай жүргөндөр бар Так, ошондой эле, мм, мисал үчүн, э, пневмония, э, андан кийин дагы плеврит деген аялдардын ар кандай оорулары, эркектердин оорулары, ушулардын бардыгын эле дозасы менен жана андай кошо турган чөптөр менен даяр жасап берем. А, үйүнө алып кетишет, үйүнөн мен айткан дозада ичип, компресс койсо, компресс коёт, аялдар тампон койсо тампон коет ошолордун баардыгын жазып түшіндіріп үйдөн ичирип көргөсемді да үйінен үйүнөн алып барып дарыланышат андан кийин мээнин ар кандай оорулары мээнин шишик оорулары операция жасагандан кийин доброкачественный злокачественный болсо да кайрадан өсө баштайт экен мына ошол моментте бул токтотот акырындап азайты азайта баштайт ошентип жок кылат боор ооруларынын түрлөрү мурда мисалы үчүн атаман үйрөнгөндөн кийин канча жыл боюнча боор гепат с тиги бу деп келсе мен таптакыр неме кылып койчумун да жок болбойт бул у деп кийин ушу оштон өзгөндөн бир жигит келип ошол бир жарым миллион көрсөткүчү деп атып ошо башка ооруга деп мен болбой койсом сурап ичип не обнаруженный ол таптаза болып келгеннен кейін, анан кийин ошол жол ачып берди да ә, көрсөтүп ошондон кийин гепатит в с д ошондой эле цироз печени ичип ә, жакшы болот ушундай көп ооруларды айта берсек болот андан кийин так боордун курту альвиакоз альвиакоздон дагы операция жасап ошол курт жабышып турган жерин акырын боорду кесип таштай берет экен кайра эле пайда боло берет экен жумурткасы калса мунун жаман жери жумурткасы калса өпкөгө анан мээге өтөт экен ал эми бул оору менен бул дары менен эч кандай операциясы жок эле жапжакшынакай болуп айыгып кетип аткандар бар эми азыркы убакта медицинанын күчү күчөгөнү менен оорунун дагы саны көбөйбөдүбү ооба акыркы кезде могу кант диабети көбөйүп атат ушуга жардамы тие алабы эми кант диабети болуп сахарный диабеттер дагы менен даары ичет мен айтам муну ичип атканда эч качан өзүңөрдүн даарыңарды ичпегиле анткени уйку бези өзүнүн функциясын жоготуп койгон анан мисалы үчүн кант диабети аябай коварный оору бул бирөөнүн көзү көрбөй калып атат бирөөнүн бөйрөгү бирөө бир жерин кестирип атат ошондой ошол баштала элек болсо канын тазалап бир эки курс ичип койсо эч кандай ошондой оору жолобой жакшынакай болуп эле баягы дарысын ичип спокойной жүрө берет экен а кокус башталып калса муну ичкенден кийин токтотот экен жакшы болот да кийинки кезде у коргошун менен дарылангандар көбөйүп кетти эмне себептен деп ойлойсуз эмне себептен жана айтып өтпөдүкпү кийинки кезде биздин президентибиз айтып атса бул жөнүндө жакшы пикирлерди министрибиз айтып өзү ичип көрсөтүп атса мунун баары жакшы нерсе да бирок тура дарлап тура мамиле кылыш керек да бирок кийинки кезде өтө эле көбөйүп кетти у коргошун менен иштегендер да ошону абайлабаса бири биринен көрүп алып эле а мынтип эле кайнатып эле бере берсе болот экен деп жүрүп өткөндө отуз тогуздагы жигитти алып келди мага ал жигит азыр бар экенине мен ишене албайм анткени тез жеткиле дароо ә, деп айткам ошо эки жигит келип эле эшиктин алдынан көрөсмө машинадан деген атасыбы апасыбы деп чыга калсам эле жаш жигит экен мен берген суроолорго жооп бере алган жок бурчуна отургузуп аябай төшөк менен жаап койгон экен ичине суу толуп кеткен экен анан бул эмне болду десем жанагы результат анализдерин көрсөтө салса эле отравление аконитом деп жүрөт анан мен ай бул кандайча болуп кетти каяктан келдиңер оштон келдик а эмне ушу отравлениены билип туруп мага эмнеге алып келесиңер десем жок биз катуу жүрүп отуруп онкология алып келсек болбой кеч болуп калды деп койду кандайча отравление болду десем ушу жактан бир эжеден үйрөнүп кетиптир бирөө анан барып эки кишини дарыладым мен дарылайм дегеннен ичирип ушундай ушундай акыбалга келип калды деди да эми бул окошу менен иштеген өтө кооптуу чынын айтканда анан эле бири бирин көрүп алып ә анан ушул анан ар рекламалы рекламалар берип атат мен деле көрүп жүрөм анан эми ар ким өзү билет кандай дарылаганын өзү жооп берет өз билет кудайдын алдында таза болуш керек чынын айтканда анан эми жанагы уу коргошунду сааттан ашык кайнатса бул уже дарылык касиетин жоготот да ал эми эки күн кечке чейин бышырып бышкан уу коргошун дегенге мен чынын айтканда буга таптакыр каршымын да өзүнүн дарылык касиетин качан эле жоготуп коет ал уу коргошун ошон үчүн мунун дагы кайнатуу мөөнөтү болот чөптөрдүн да кайната турган мөөнөтү болот кайсы чөптөр кошулат мен эки миң онунчу жылы келгенде айтып атпаймынбы эч ким жок болчу бул неме боюнча анан кийин азыр эл көп Аның үстүнө біз бая советтер союзунда тарбиялангандыктан сөз бірінші оқыш керек анан документ алыш керек деген біздің мээбизге сіңіп қалған. ошол немеменен біз біз оқыдық оқып, оқып ошол немелерди сертификат алып андан кейін баштадым да мен өзім ба, атаман 22 эки жашымда үйрөнүп ушинтип атсам деле деп жоқ сертификат алмайынша. келип сертификатың барбы деп сұрап калса эмне деп жооп беребиз деп сертификат турат башкалар турат ә, анан ә, билим болуш керек да мен мисалы үчүн ушу жаңы эки миң онунчу жылы келгенимде бишкекке уу коргоштун жаңылыгы эле болду ошондо ар бир келген оорудун диагнозун немесин баарын башка чоң дептерге жазчумын да анан алар кеткенден кийин кечке чейин эле интернеттен карачымун баягы китептеримден карачымн анан и ушундай ушундай экен деп жазып койчумун эми алардын баары практикадан өтүп азыр мындай эле эч кандай жазбай эле эметем да анан мен айтайын дегеним ушул билим болуш керек да анан жакшылап уу коргошун жөнүндө сурап атса анан ии минтет тантет анан тияка бердим бияка бердим анан мындай болду деп эле эметпестен мындай жоопкерчилиги жогору да бул уу коргошун менен иштегенде мына сиздин оюңузча уу коргошун менен дарылайм дегендерге кылдат мамиле жасап ошолор анан нақты білген кишиге кайрылышса деген эми өздері билет кімге кайрылса кайрыла берсін бірақ тағы ушул ә, абайлаш керек та hmm. у коргошу менен иштейсиң барын жазып аласың барын ұшынтып анан телефондорун жазып аласың кечинде түндө кокус беймаал біреу бирөө звонитьэтип қалса кадимкидей ә, ә, толқынданасың ай не болып кетті кім болып кетті деп ошон үчүн бул у коргошу менен иштегенде да абайлап иштеш керек да ә, Емі адамға бір эле өмір бір эле жол берилет экен да mm -hmm. а эгер өліп кайра тирилип өлүп кайра тирилип эле ушул оору менен оорусаң эмдиги мындай боласың дей берсе анда башқа бір эле жолу берилет адамдын организми бир аз бузулуп калса туура эмес болот экеназыркы убакта mm -hmm. бул уулуу зат да негизи mm -hmm. азыркы убакта элдин баары телефондо отуруп калды кыймыл такыр күй олуптурганда геморрой деген оору бар экен простатит деген ооруларды дарылап жүрөм геморройдун қанағаны аябай жаман қанап кеткені. Мысал үшін бұлтыр бір абышка келди геморройдон түз ичегисине свиш болып кетиптир да ал уже түз ичегиси жарылып калышы мүмкүн да анан сени қырғызстанда ешкім дарылай албайды деп чыгарып А ә, анан ошону менен келипяы аябай ә, капа ә, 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 болуп өтө жаман состояниеде келген экен мен ушу биринчи курсун он чакты күн ушул жерде ичиңиз дарыланыңыз деп анан ә, өз ыкмам менен ичирип дагы башка кылып дарыладым ошол киши жакшы болуп кетти бул геморрой дегенди да де абайлаш керек ә, бул геморройдо ә, биринчи кезекте ә, баягы ачуус ачуу эчтеке ичпеш керек канча жылдан бери элдик дарылердин арасында биринчиликти алып келе жатасыз ошол жөнүндө айтсаңыз эми жылдан баштап эле биринчиликти алып келе мен 17 жылдан бери биринчиликти алып келе да анан 17, 18, 19, 20 он тогуз жылдары элдик дарыгер тиги бу ушул баардык номинациясын алдым анан быйыл жакында эле звонитэтишти ак элечек таткайым деген номинация берген жатабыз сизге деди анан абдан жакшы болот дедим жыйырма биринчи жылдын немеси менен ушуну берген жатабыз а мен дарыгер болсом ошол боюнча эле бербейсиңерби десем анын баарын алып бүткөнсүз деди мунун баары жакшы нерсе анан билим болсо билесиз университетти бүткөм эл агартуунун отличнигимин отуз тогуз жыл мугалим мектеп директору анын ичинде ушинтип иштеп элге кызмат кылып келеатам да эми дагы бир суроо да эми сиздин ушул өнөрүңүздү алып калчу кыздарыңыз же балдарыңыз барбы өнөрдү ошо өзүм алты бір тууганмын атам ошо мага үйрөткөн екен да баардыгыбыз жогорку билимдүүбүз ә, анан атаман ошо кейін қартайып қалғанда сұрадында да ата эмне үчүн мени ушу биофа мугалимге берип койдуңуз да десем ә, айтып қалды сен кичинеңден гүлдерді жақшы көрчүсүң чөптөрдү жақшы көрчүсүң деп анан ар бир адамда какой то бір неме болот экен да мындай кызыгуу болот экен да анан тогузунчу онунчу класста биздин айылда сегиз жылдык мектеп болгондуктан тогузунчу онунчу класста таласта номер биринчи мектепте окуп калдым ошондо сагын деген эжеке сабак берэр эле биологиядан ушунчалык кызыгып мен окуур элем да жалаң беш алып анан кейін университетке ошо биофакка берип ұм... анан биофакты окуп атканда ошо баягы интервьюмда айткам атам мага шыктандырып турчу да уу коргошун жөнүндө жазылган китептер бар бекен таап келчи мага деп анан ошондо алып койгон китептерим аябай бир эки китебим абдан пайдасы тиет да ошондой жанагы мен кошуп аткан чөптөрдү эми биз баягы азыр кыргызча атын эмес орусча атын окуганбыз ошо чөптөрдү канча кайнатыш керек канча ичсе зыян болуп кетет ушунун баардыгы так жазылган да анан ошондуктан жана билимдүү да болуш керек деп айтып атканым ошол сурооңузга жооп бердимби сиздин үйрөтүп мындай а үйрөткөндө эми бир кызым врач анан ошондон көбүрөөк консультация алам өзүм да кардиолог анан келіндерге де айтып атам мына қарағыла деген тигини келе деп Негізі, маған шакирт болом деп келгендер болды. анан қантип шакирт боласың десем ой сізге де жетеді маған да жетеді у коргошу айтып койсоңуз эле мен деле иштей берем мен айттым мен кичинемден баштап үйреніп келе атам. ушул бир паста эле сен ушуну ал ойле кантип эле иштеп кете аласың деп анан ошентип өзүм деле шакирттериме үйрөтөйүн деп атаман үйрөнгөндөн кийин өзүм бала чакама үйрөтөйүн деп жүрөм мен деле же эми мындай да сиздин атыңызжаңы кыргыз элине таанылып калды эми бул азыр дагы жаман оорулар каптап атат жанагындай коронавирус элге бир каалоо тилегиңизди айтып койсоңуз ошо эми коронавирус дегенде өткөндө биздин министрибиз айтты балким у коргошунду көбүрөөк колдонгондон коронавирустан эртерээк қырды... чыгып кетби кетип атабыз өт деди да мен деле ошого бир аз ишенип калам да анткени у коргошун ичип жүргөндө ошо коронавирус болуп ооруп аткандардын арасында жүрсө да жукпайт экен да жукса да жеңил желпи өтүп кетет экен анан эми элге каалоорум эмне құдайым кыргызстанга тынчтык берсин кыргызстанда байлыгыбыздын баары жакшы өзүбүздөн байлық чыгат суубуз кенен ұшылардың барын тура пайдаланып андан кейін талаш тартышы жоқ жақшы ары жакшынакай ынтымактуу жакшынакай жашоо жашап жақшы келечеги жакшы болсун кыздарыбыздын келечеги жакшы эч ким оорубасын врачтарга чың ден соолук кудай биринчи биринчи кудай экинчи врач деп врачтарга аябай ишенебиз аларга чың ден соолук каалайбыз мына коронавирустан кайтыш болгондорго мед академиянын советский көчө жагына бир эстелик орнотуп койду өтүп баратып каңырыгың түтөп ыйлагың келип кетет ушунча врач эл үчүн ушундай курман болуп кетти деп да Құдай ошондой кылбай эми мындан ары болсын заман болсын деп эле тілейбіз. башка эмне дейбіз. эч ким оорубасын эч қойсын, кайрылбай эле койсун у коргошун ичпей қойсын койсун дары ичпей қойсын, койсун тілегім.